Ассалому алейкум, урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү жана сүйүктүү катталуучулары! Мен дагы бир эненин, атанын көңүлүн көтөргөнү кетип баратам Өзгөн районуна. Мына ошол жерде Калдар жана Гуля деген эжебиз, бүгүн Гуля эжебиздин 8-март майрамы, андан кийин ушул Калдар атабыздын туулган күнү экен. Ошону Нурбек, Аскат, Адилет жана кызы Мээрим, атайын ушу чет жакта жүргөн уул кыздары куттуктап жатышат. Мына ошол алдыдагы мүнөттөрдө дагы бир кубанычты, сүйүнүчтү сиздерге тартып өтөмүн. Лайк басыңыздар, каттаңыздар. Кандай эне, жакшысызбы ден соолуктарыңыз? Жакшы. Бул «Менин энем» программасы, эне. 8-мартыңыз менен, бул гүл сизге, мынакей. Рахмат. Бишкектеги кызыңыздын аты ким эле? Анара. Анара кызыңыздын атынан. Өзү негизи, урматтуу көрүүчүлөр, атабыздын туулган күнү экен бүгүн. Бекта. Жүрүңүз, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, «Менин энем» программасы, энебизди азыр бир сыйра куттуктап алдык. Ассалому алейкум, кандайсыз? Сиздин туулган күнүңүзбү? Бияка өтө бериңиз, бияка өтө бериңиз. Кандайсыз, жакшысызбы ден соолуктарыңыз? Тынч, кудайга шүгүр. Бишкектен атайын ушу Анара деген кызыңыз бүгүн атамдын туулган күнү деп атайын өзүнүн ниетин билдирип, ушул программага чыгарып коюп, ушул жалаң ушу энелерди, аталарды куттуктайбыз да бизчи. Атайын буйрутма берди эле, эстелик үчүн, ооба, эстелик үчүн тартып, жолдошторуңуз менен, байбичеңиз менен бир сүйлөтүп, тасмага алып коелу. Жүрүңүз кана, бул подаркалар аксакалдын өзүнө. Энебиздин подаркасын тапшырдык, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Бир аз чукул арада уюштурулуп калды. Анара кызыңыз дагы аябай мындай принципиалдуу экен, барса барбасаңыз болбойт деп мына жөнөттү эле. Бизге дагы айтпай эле жөнөттү. Ооба. Өзү. Бул эми сюрприз болуп калсын атабызга. Азыр эми кайнатамдар бар, биринчи ошолорго кирелик, а? Ооба. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, ооба, атыңыз ким эле? Калдар. Калдар, аба. Баштай бериңиз кана, бисмиллахи рахмани рахим. Кана, эне, сиз коштой бериңиз. Анара жөнөттү. Кандайсыздар, жакшысыздарбы, болгон эле жүрөсүздөрбү? Чечинип жакшы отургула. Калдар абабыздын туулган күнүнүн урматына келип калдык. Мени тааныганыңыздар барбы, жокпу? Тааныйсыздар, мынакей, жалаң ушундай урук туугандарды, жалаң ушундай жакындарды куттуктап, бир жылдан бери кызмат кылып келатам. Ошонун катарында бүгүн ушул Бишкектен Анара деген кызы өзүнүн атасынын туулган күнү Калдар абабызга жакшынакай кылып ушул программага кошуп, менин дагы атам, апам ушул программага татыктуу деп ниетин билдиришти эле. Мына ушул ниети азыркы секундтарда ишке ашып отурат. Ушу калпакты жана тортту бере берсеңиз. Ооба. Ушул бул чакан белеги, мынакей, калпагыңыз башыңыздан түшпөй жүрсүн, э? Рахмат. Анан бир абабыз, бул болсо эми мындай, себеп дегенде бир өзгөчөрөөк белек, бул торт деле ушунун эле ценасы, ушунун эле баасы, ушунун эле кадыр баркы дегендей. А бул мынакей сиздерге мына шириндик. Эми негизги белек бул программа, ата. Программа, ошон үчүн. Буну кимге кийгизип? Аксакалга кийгизип коюңуздар, э? Анара жөнөттү. Анара кызыңыздын белеги. Ооба, бул болсо сизге жолук, өзүңүз жакшынакай кылып туруп эми салынып аласыз. Жакшынакай кылып, а? 8-мартыңыз менен, атыңыз ким дедиңиз, эне? Менин атым Гүлай. Гүлай эне. Эне дешке ооз барбады, жапжаш кез, Гүлай эже деп коеюн. 8-мартыңыз менен куттуктайбыз, а? Алгач сөздү ушул Калдар абага берсек, а, ушу Калдар аке, канча балаңыз бар, канча небере бар дегендей, бүгүн канча жашка чыктыңыз? Бүгүн мен 60 жашка чыгып, кичине болсо ушу тууган уруктар менен, достор менен кичине ошону белгилеп коелу деп ниет кылдык эле. Ошо туугандарым баары ушулар, атам, карындаштарым, күйөө балдарым, анан наркыйда жоруларым бар. Кудайга шүгүр, неберелерим азыр кызымдан бешөө, уулдардан бешөө. 10та неберем бар, ошолордун өмүрүн берсин. Ошо Бишкекте жашап аткан кызыма ден соолугу бекем болсун, бала чакасы менен тынч болсун, өздөрү менен өздөрү болуп көбөйө берсин. Чоң рахмат кызыма. Түз байланыштырып коесузбу, Гүлай эже? Анар айым менен түз байланыштырып койсоңуз, атакемди туулган күнү менен куттуктап коеюн деп атат. Андан кийин төрдө отурган аксакалга сөз беребиз, э. Ушул жерде келип мени сыйлап, урматтаган ошо бир туугандарыма чоң ыраазычылык билдирем. Угулбайт эле да. Ошо атаман пешенеме бар болсун, аман болсун, биздин дайым ошо жакшы күндөрүбүзгө күбө болуп жүрө берсин. Амин, айтканыңыз келсин, э, айтканыңыз келсин. Алло, жакшы. Үнүн чыгарып койсоңуз, Анара кызыңызбы? Жакшы, өзүңөр тынчсыңарбы? Рахмат, рахмат, рахмат. Мына видео кызыңан өзүң чыктың. Рахмат. Азыр камера келди да, сен өзүң сүйлөп неме экенин. Болуптур. Өзүң сүйлөп кой. Болуптур, чоң рахмат, рахмат. Көрүүчүлөр, ушул Калдар абабыз дагы бир өзүнүн кызы менен сүйлөшүп атат. Ооба. Россия жергесинен чыгып атат, э. Болуптур, рахмат. Туугандарым баары сага салам айтып атат. Болуптур, майли, болуптур, рахмат. Болуптур, саламдап атат баары сага. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Калдар аке, ушул Россиядагы кызыңыз менен сүйлөштүңүз окшойт да, бир терең дем алып алдыңыз. Карындаштар. Карындашыңыз менен сүйлөштүңүз, э? Карындаштарым. Эми ушу өзүңүз жөнүндө айтып баштай бериңиз. Эми ушул кандай таасирлендиңиз, келет деп элестеттиңиз беле, элестетпедиңиз беле? Бул Анара кызыңыздын сюрпризин кандай кабыл алдыңыз? Жок, мен эме кылып, биринчи ошо кызыман бул нерсени күткөн эмесмин негизи. Анан баягы эме кылгандан мен ушу туугандар менен, ата энем менен эле кичине болсо ушу туулган күндү белгилеп коелу деп ниет кылдым эле. Ошо буягы сюрприз болуп кетти. Сюрприз болуп кетти, э. Мындайды күткөн эмесмин кызыман. Кызым да Бишкекте болгону, бир кызым бар. А, жалгыз кызыңыз барбы? Ошонун өмүрүн берсин, тынч болсун, аман болсун, дайым ушу жакшы күндөрдө жүрө берсин ошо кызым. Мына ушул сизге кылып аткан жакшылыктары өзүнө кайтат да бир күнү, балдарынан дегендей, э. Ошо кыздарынан, балдарынан көрсүн жакшы күндөрүн. Жакшы экен. Анда сиз бир аз дагы эс алып туруңуз, ага чейин сизди урматтап келген, мына Анара кызыңыз менен байланышып атабыз, э. Урматтуу көрүүчүлөр, жалгыз кызы болгон Анара кызы менен, Бишкекте турган кызы менен сүйлөшүп атат Калдар экөөбүз. Кандайсың? О, ата, кандайсыз, жакшыбы? Жакшы. Жакшыбы? Жакшы. Жаман отурасызбы? Туулган күнүңүз менен, ата. Рахмат. Күтүлбөгөн нерсени кылдың го, кызым. Чоң рахмат, кызым. Тынч бол, аман бол, кызым. Мен куттуктайбыз, ден соолугуңуз чен, өмүрүңүз үйгүн болсун. Рахмат. Апам менен ар дайым биздин бактыбызда, биздин төрүбүздө, тынччылыкта. Өмүрүңүз Рахмат, кызым. Жакшы көрөм. Рахмат, кызым. Өзүң тынч бол. Неберелериңизди баары куттуктап атат, мен азыр көчөдө элем. Көчөдө сен заказ кылган эме келди мына. Кандайсыз, Анар айым? Мынакей, мен ушул сиздин атаңыздын маңдайында отурам, мына бүгүн туулган күнү менен куттуктап, сиздин буйрутмаңыздын негизинде. Сүйлөшө бериңиздер. Рахмат. Ошо күтүлбөгөн нерсе келип калды. Баатыр кызым, чоң рахмат. Мен сени мындан күткөн эмесмин, кызым. Баатыр кызым, тынч бол, аман бол, кызым. Мына абжелериң баары салам айтып атат, абаларың, чоң атаң. Анара, салам. Кандайсың, байрам менен? Көрмөйсүң. Мека кандай? Жакшымы, кызым, жүрөсүңбү? Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей. Ата энебизди көзү тирүүсүндө сактап, урматтап, сыйлап калалы. Мынакей, атакебиздин сүйүнүчүндө чек жок. Чоң рахмат, кызым. Тынч бол, аман бол, кызым. Жакшы болсун. Баптыр, кызым, мейли. Макул, атам. Чоң рахмат, кызым. Тынч бол, аман бол, кызым. Баптыр, кызым, мейли. Чоң рахмат, кызым. Гүлай эже, бияка келбейсизби шаңыңыздын жанына? Азыр, Анар айым, туруп турсаңыз бир аз. Көчөдөн деп өчүрөм. Көчөдө болсо мейли, азыр Гүлай эже менен байланыштырып коеюн дедик эле. Мейли, эми азыр эле сүйлөштүңүздөр окшойт сиздер, э? Ооба, мына Гүлай эже, мына ушул Калдар деген атабыздын туулган күнү экен, а бүгүн мына сиздин 8-мартыңыз эртең. Кош келген майрам, а, эже? Ооба, кош майрам биздин үй бүлөдө. Канча жыл түтүн булаттыңыздар бирге? Кандай турмушту баштан кечирдиңиздер? Балдарды эрежеге жеткириш үчүн кандай жашадыңыздар дегендей бир өзүңүз жөнүндө айтып. 83 болгондо канча жыл болот? Бисмилла. 83 болгондо, кудай кааласа, 37 жыл болуп калабы, а? Эмес экен бул. 39 жыл болуп калат экен, э, 39 жыл. Биз ошо 40 жыл менен кошо бир кылалы деп атсак, внезапно болуп калды. Ооба. Капыстанын уюштура коюп туруп эле, азыр ушул жерден угуп атабыз. Ооба, эми бул Анар айымдын да капыстан бизди чочутуп эле, дароо буйрутма берип, барбасаңдар болбойт деген бул буйрутмасы да ушул. Келип калдык, бирок канча дагы кандай кабыл алдыңыздар? Жакшы, аябай неме, күтүлбөгөн куттуктоолор аябай мындай толкундоону алып келет экен да. Эмне кылышты да билбей калдык сүйүнгөнүбүздөн. Рахмат кызыбызга, бар болсун, өзү менен өнүп өсүп бактылуу болсун. Ушу кызымдын тойлорунда дагы катышалы, ушу тууган уруктар менен баарыбыз чогуу дасторкондун үстүндө отуралык. Кызыбызга бакыт тилейбиз, ден соолук тилейбиз, бактылуу болсун. Эми, Гүлай эже, мына ушул туулган күнүнүн урматына бир чалыңызды бир эркелетип койбойсузбу? Бир мындай бир жакшы каалоо тилектерди айтканча, бир жакшынакай кылып туруп, бакайдай болгон Калдар акебизге ушул күнгө чейин биринчи жолуккандагы сөздөрдөн бирди таштап коюңуз, эми эстелик болуп калсын, эже. Ону наркы кабинада. Эже, бул эми албетте тамаша сөз, бирок өзүңүздүн мына бет маңдай Эме, 12-кабина бар. Ооба, бет маңдай келген ушул эми мынакей тууган уруктун көзүнчө мына каалоо тилектериңизди айтып койсоңуз болот өзүңүздүн абышкаңызга. Ооба, чалым дагы аман болсун, ден соолугун берсин кудайым. Ушундай тууган уруктардын ортосунда эле жүрө берсин. Бул өзү бир туугандардын ичинен эң чоңу. Бул кайнатамдан кийинки эле сый көрө турган адам да. Ошо кайнатам менен кошо жүрүп, дайыма дасторкондордун үстүндө ушу бир туугандардын жакшылыктарында башчы болуп эле жүрө берсин. Мен ошону каалайм. Өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун, бала чакасынын, неберелеринин күнү күчүн көрсүн. Мындан буягы, кудай кааласа, неберелеринин тоюн кылабыз. Ошолордо дагы чогуу болсун. Кудайым экөөбүздү бирге кылсын, мен ошону тилейм. Гүлай эже, 8-мартыңыз менен, майрамыңыз менен! Рахмат. Мен да мына кайын сиңдилердин баардыгын куттуктайм 8-марты менен. Баарыңарга ден соолук каалайм, тынч болгула, бактылуу болгула, ошону айттым. Макул, эми калган секретти наркы камерада сүйлөшөбүз, ага чейин даярданып туруңуз. Эми бул жерде эми сыйлуу адамдар бар экен. Эми мени бир аз туура түшүнөсүздөр, мен аксакалга сөз берейин. Аксакал эми бул ушул жерде тургандардын негизги командири, генералы дегендей. Аба, кандайсыз, ден соолуктарыңыз жакшыбы, аба? Жакшы. Отурасызбы гүлү күчтүү? Отурам. Бүгүн эми мына өзүңүздүн кан жаныңыздан жаралган балаңыздын, уулуңуздун, биринчи ата энелик статусту берген адамдын туулган күнү экен. Мына ушул ата катары ушу балаңызга бир жакшы каалоо тилек билдирип коюңуз. Эми канчага чыктыңыз өзүңүз, аксакал? 83. 83, мынакей, 83 жашка чыккан Калдар акебиздин атасы экен, э? Айта бериңиз, аба. Не дейм эми, балама өмүр берсин, бактылуу болсун, небере чеберелерин багып, ушулардын үстүндө ойноп күлүп жүрсүн. Не тилесе тилегин берсин. Максат муродуна жетип, ойноп күлүп, тынч жүрө берсин. Кудай өмүрүн берсин. Оомин, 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 айтканыңыз келсин. 83 жаштагы атабыздын батасы менен ушул Калдар акебиз жана башка бир туугандары мына көгөрүп, ушул күнгө чейин бактылуу жашоонун сүртүмдөрүн көрүп келатат дегендей. Атабыз бар, жашоо керемет, туурабы, аба? Ошон үчүн мынакей сизден атайын маек алып, бул үй бүлөлүк архивге таргалат аба. Мына келиниңизди да мына ушундай куттуктап, балаңызды куттуктап, ушу небереңиз Бишкектен Анара деген. Мээримге. Ошол кызга дагы бата берип койсоңуз, мына ушул сюрприз уюштурган. Неберем ошо ойноп күлүп жүрө берсин, балалы чакалы болуп, ден соолугу чың болуп, өмүрүнө барака берип, ойноп күлүп жүрө берсин. Амин. Эми калган адамдарды сүйлөтөлү. Мына ушул бүгүнкү күндүн, туулган күндүн ээси Калдар акебизге болгон өзүңүздүн каалоо тилегиңиз, анан сиз кимиси болосуз дегендей. Мен ушу Калдар акамдын укасы болом, бир тууган укасы болом. Менин гана тилегим, каалоорум чын ден соолук, узун өмүр, эмне тилек кылса, Кудай Таалам тилегин берсин. Ушу жеңем экөө бактылуу болсун, тойлору болсун, неберелердин, чеберелердин тою болсун. Ошого баарыбыз бирге, ушул отурган карындаштардын баарыбыз бирге бололу. Амин, айтканыңыз келсин. Аманчылык болсун, заманыбыз тынч болсун. Айтканыңыз келсин, амин, амин. Андан кийинки акебиз дагы өзүнүн каалоо тилектерин билдирип койсоңуз. Атабызга узун өмүр, тексиз бакыт, дайыма биздин арабызда аксакал болуп жүрө берсин. Эмне дейм, 60ка чыгып туруп дагы көп жашаң, көп жашасын, бактылуу болсун, үй бүлөсү менен, бала чакаларынын өмүрүн, тойлорун баарын жеңем экөө тең көрүп, тең арышсын, экөө кармашкан дагы аралашып жүрө берсин, эч нерсе болбой. Эң негизгиси, туулган күнүңүз кутту болсун. Калдар экөөбүз аябай бактылуу адам экен, а. Мына маңдайында ата экөөбүз отурат. Өтө бактылуу адам экен, а. Эми биякта чоң карындашы. Эми мынакей бул жактан өтүп барайын эми ал жака. Урматтуу көрүүчүлөр, эми айымдар командасына сөз берели. Ушул жактан баштай берели, уруксатыңыздар менен. Эже, сүйлөй бериңиз, мына ушул жүрөктөн чыккан каалоо тилектерди жаадыра бериңиз эне. Не дейбиз, ушу биринчи биздин акабыз бар болсун, бай болсун, бактылуу болсун, узак өмүр, чын ден соолук, үй бүлөлүк бакыт, дүйнөдө эмнени кааласа ошол максатына жетсин. Балдарынын үзүрүн көрсүн, небере чеберелердин тоюнда болсун, биздин кашыбызда дайыма ушу бар болсун. Амин, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин, амин. Эже. Калдар ака, 60 жылдык юбилейиңиз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун, өрүшүңүз жайык болсун, келечегиңиз кең болсун, асманыңыз ачык болсун. Ушу балдарыңыздын озурун көрүп жүрө бериң, сизге эки дүйнө бактылуулукту каалайм. Амин, айтканыңыз келсин. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, маектер, тилектер биринин артынан бири келатат. Азыр эми кийинки эжебизге сөз берели. Мынакей эже. Ушу 60 жылдык юбилейиңиз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун. Дайым ушул дасторконуңуз ар дайым жакшылыктарга жайылсын. Небере кыздарыңыздын урматын көрүң, сыйын көрүң, ар дайым ушу сый үстүндө сиз болуң. Ушу Мээримге дагы чоң рахмат, өмүрү узун болсун, келечеги кең болсун. Ушу атасын сыйласа, аны Кудайым сыйласын. Ушу тапкан балдарынан ошо сыйды өзү дагы көрсүн. Мээрим, сага чоң рахмат. Ар дайым бактылуулук, карылык сага. Рахмат, эже. Мынакей урматтуу Мээрим айым, Анара деп да коет окшойт, мен байкашымча. Өзүнүн аты Мээрим окшойт, а. Ушунчалык туугандарыңыздын ыраазычылыгы сөз менен айтып жеткизе албай атышат, сиздерге ыраазычылыгын билдирип атышат. Эже, сиз кимиси болосуз? Келин болом, бир тууган абысым болом. Ака, 60 жаш курагыңыз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз бекем болсун. Ушу жеңем экөөң ушу бактылуу карылыктын доорун сүрүп, балдардын, кыздардын, небере чеберелердин жакшылыктарын көрүп жүрө бериңиздер. Ак дасторконуңуздар ар дайым жакшылыктарга жайылсын. Амин. Эмне тилесеңиздер, тилеген максатыңыздарга жетиңиздер. Акам ушу аксакал болуп жүрө бериң, сизди сыйлайбыз. Акам ушу баарыбыз үчүн золотой инсан да. Сыртынан көрүнүп турат Калдар акебиздин. Акам кызына каалоорум ушу өмүрү узун болсун, ден соолугу бекем болсун, ушу күй ала экөө кармашкан колу түбөлүккө бирге болуп бактылуу болсун, тапкандарына Кудайым барака берсин. Ушу заманыбыз тынч болсун, а? Элибиз тынч болсун, эл журттун Арасында баарыбыз тынч бололу. Кудайым баарыбызга ошо ден соолук, өмүр берсин баарыңарга. Эртеңки баарыңардын байрамыңар менен куттуктайм. Айымдарга тиешелүү, э? Ооба, айымдарга. Рахмат, рахмат. Эмне дейм эми, ар дайым ушу жакшы күндөрдө, жакшылыктарда ушу чогулуп жүрө берели. Баарыбыз эл журттун катарында баарыбыз аман бололу. Оомин. Аябай сонун бата берет экенсиз, эне. Мынакей, ал аңгыча эле Калдар экөөбүздүн жанына бир аккордеон кармаган бир акебиз пайда болуп калды. Ыр менен эле куттуктап коеюн дейт окшойт, мындай майдалап отурбай эле. Биринчи каалоо тилек айтып туруп, анан баштай бериңиз. Эми акамдын 60 жылдыгы дайыма мындан дагы улансын. Буга окшогон 60 жылдыктын төрт бешөөнү көрүн. Дайыма бактылуу, жеңем экөөң эч качан бир жамандыкты көрбөгөн жакшы инсандардан болуңуздар. Өмүрүңүздөр узун болсун. Карыбаңыздар, арыбаңыздар, балдардын жакшы күндөрүндө бирге болуңуздар. Ошон үчүн акам арнап бир ырдап койсом. Сөзсүз, сөзсүз, сөзсүз. Туруп алсам окшойт. Туруп алсаңыз болот, ооба. Жетпей калды. Арыласың сыргутиктей, какпай жүрөгүм, андай болсо ойлоп көрчү, неге мынтип, неге мынтип, неге мынтип, неге мынтип жүрөсүң? Сен эмессиң, сен эмессиң, сен эмессиң, сен эмессиң ардагым. Те алыстан бирөө келет, көзгө сүйкүм караңы, тозуп чыксам жаздын жери, сен эмессиң, сен эмессиң, сен эмессиң, сен эмессиң ардагым ай, сен эмессиң, сен эмессиң, сен эмессиң ардагым, сен эмессиң ардагым. Ой, рахмат, рахмат, рахмат. Мынакей, аябай коңур үндүү агабыздын ырын Калдар эке кандай кабыл алдыңыз? Эң сонун. Сиз дагы ырдай деп айтып калышыңыз. Чын бар, эми жаш өткөн сайын мындан ам сал кайта баштайт. Күндөр өзгөрүлө баштайт. Жок дегенде бир төрт сап ыр калгандыр. Жок дегенде. Туулган күнүнүн урматына. Азыр сиз ырдап алсаңыз, анда байбичеңиз даяр турат азыр. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, Гүлай эжем ушул Калдар экеге арнаган бир төрт сап ырыңыз болсо бир. Иә, кандай дейсиз? Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Калдар экенин туулган күнү ушунчалык жогорку деңгээлде өтүп жатканын көрүп турасыз. Өзүңдөн себеп болоюн, көрүнүп койчу кара. Өзүңдөн себеп болоюн, көрүнүп койчу кайра. Ай, рахмат, рахмат, рахмат. Мынакей, ырдабайм деген Калдар экенин үнүн дагы тасмага жазып алдык. Урматтуу көрүүчүлөр, келиң эми, Гүлай эже, бул жака келиңиз эми. Анекдот айтып бересизби? Анда болду, мынакей. Анекдот айтып бере турган болду Гүлай эжебиз. Мындай кылайлы, Күлө эже. Эми ушул учурдан пайдаланып, мына ушул Анара кызыңызга, ушул аксакалдардын көзүнчө бир өзүңүз ыраазычылык билдирип, абышкаңыз экөөңүз жакын отуруп алып туруп, калган балдарыңызга дагы жакшынакай кылып туруп, мына ушул улуу дасторкондун үстүндө бир жакшынакай бир батаңызды берсеңиз, Же мен берейин. Бир ыңгайсыз суроо берейин, Гүлай эже, бир ыңгайсыз суроо да. Ушу бакайдай болгон атабызды каяктан таап алдыңыз же сизди таап алды? Ала качканбы же жөн эле макулдук бергенсизби? Бул эми семейный архив болуп калсын. Биздин малды өзү качырып келмей моду эле да. Ал убакта салт болчу, азыр болсо камаласың. Ооба, кайнэжем менен кайненем неме, себепчи болгон. Мунун армияга 100 сом акча жөнөтөт келериндечи, жол кире кылып. Анан ол албай калат булчу, акчаны албай калса, бул келгенден кийин кайненем келип атат, ушу 100 сом акча жөнөтсөк, албады депчи. Анан мен айттым: «Ой, сиз эмнеге келесиз, балаңыз келдиби?» — десем, «Келди», — дейт. «А баланын өзү келбейби анда? Өзү келсин балаңыз», — дедим. На принцип деңиз, э? Эртеси баласы келди. Ушундай болгон да. Рахмат, рахмат, рахмат. Эми артка кылчайып койгондо жакшы нерсе, бул тарых бойдон калды да. Мына ушул ата энеңиз берген батасы, мына ушул Калдар акебиздин ата энеси берген батасы мына тийип, мына бүгүнкү күндө бир мындай бир балдарды чоңойтуп дегендей, жашоонун бир кереметин чогуу сүрүп атасыздар. Мындан кийин, кудай буюрса, ушундай балдарыңыздын, туугандарыңыздын жакшылыгы менен 60, 70, 80, 90, 100гө чыгыш эч кеп эмес. Баарыбызга насип этсин, жакшы тилек кылып коелу. Эми ушул урматтуу бүгүнкү туулган күн ээси, ушу Калдар аке, Гүл эже, ушул алдыда жакшынакай болгон өзүңүздүн кызыңыздын сюрпризин тосуп алдыңыз. Ооба. Эми ушул кызыңызга жана балдарыңызга батаңызды берсеңиздер. Ооба, кызым капыстан эле сюрприз жөнөттү бизге. Чынында айткан эмес эле, айтканда такыр дагы башкачараак отура белек. Капыстан ишеге келип киргизгенден кийин: «Апа, ушинтип жөнөтүп атам», — деди эле. Анан: «Кой, отказ кыл бизге, биз эле эки эле кабинабыз», — дедим. Десем: «Жок, апа, мен сүйлөшүп койдум», — дейт. Анан: «Эми мейли, эми сүйлөшүп койсоң, келе берсин анда», — деп. Анан ошо рахмат кызыма, ден соолугу чың болсун кызымдын, бактылуу болсун. Өзү деле беш баланын энеси кызым. Күйөө балам экөө балдарынын күнү үчүн чогуу көрсүн, ынтымакта болсун, ошо уул үйлөп кыздарды чыгарсын, тойлорду кылсын. Мына ушундай ушул жерде отурган бир туугандары менен чогуу отуралы ошол күндөрдө дагы. Кызыма ден соолук каалайм, бакыт каалайм, бактылуу болсун. Айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Оомин, кана, оомин, оомин. Урматтуу көрүүчүлөр, бул программанын биринчи бөлүгү бүттү. Эми кыска бөлүгүн аркы кабинада улайлы. Себеп дегенде, эки канага олтуруп, бүгүнкү күндө Калдар акебиз туулган күн тосуп атат. Бул канада отурган, бул кабинада отурган адамдар өтө маанилүү деп эсептелинет, өтө маанилүү. Себеп дегенде, жашоонун маңызы болгон улуу ата акебиздин, мынакей көрүп атасыздар, Калдар акебиздин өзүнүн атасы. Ошо атабыз дагы чындап эле бата берели. Ооба, ата, бир бата бериңиз. Эми бул кабинага биз нары жака кетип атабыз. Калдарга бериң, Анарага бериң, балдарына бериң, Калдар. Балдыңар ошо өмүрүңөр барака берсин, өнүп өскүлө, тилеген тилегиңерге жеткиле, максат мурадыңарга жетип, ойноп күлүп, көптүн катарында жакшына болуп, ойноп күлүп жүргүлө. Ден соолугуңар чың болсун, өмүрүңөр узун болсун. Дагы көп жашаңыз, ата, өмүрүңүз узун болсун. Кудай буюрса, 100гө чыгың, ата. Күнү көрүп эле төрдө эле отура бериңиз, а. Мынакей. Атам да көп жашасын. Айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Неберелердин, чеберелердин сыйын көрсүн. Сөзсүз түрдө, кудай буюрса, ниет кылайлы, кудайым кабыл кылган болсун. Урматтуу көрүүчүлөр, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ден соолуктарыңыздар жакшыбы, отурасыздарбы? Ооба, мен, ооба, бир сыйра тарткам. Көбүнчө ушул Өзгөн, Кара Кулжа, Жалал Абад, Баткен облустарына таанылып эле калдым окшойт. Эми биз баштадык. Мына бүгүн Калдар акебиздин туулган күнү экен. Ага отурулай мына сиздердин дагы, анан өзгөчө бүгүн ушул Калдар акебиздин келинчеги болгон ушу Гүл эжебиздин. 8-марты менен куттуктап, Бишкектен Анара деген кызы, өзү Мээрим деп аталат экен, бирок Анара деп баардыгы айтышат экен, ооба. Анара кызынын сюрпризи бул ушул «Менин энем» программасына апасын кошуп атат, атасын кошуп атат дегендей, ушундай жакшы ниетте чекеден эле интервью берип баштай бериңиздер, баарыңыздар когото отурбайын. Кандай, эже, сиз кимиси болосуз? Мен бияктын аяшы болом. Майла аяш, ден соолугуңуз чың болсун, балдарыңыздын убайын көрүп, Гүл экөөң тең ар тең кар жүрө бериңиздер, мындай туулган күнүн далайын өткөрүңүздөр. Баарыбыз тынч бололу. Эртеңки майрамыбыз, аялдар, кут болсун. 8-мартыңыздар менен жалпы. Болсун. Күйөөңөн көрсөтүп кой мына. Эже, сиз сүйлөй бериңиз, эже. Мейли эмесе. Калдар, бүгүнкү туулган күнүң кут болсун, өмүрүң узун болсун, өрүшүң жайык болсун, ушу бала чакаңдын маңдайында балпайган бай байбиче эле жүрө бергиле. Гүла, тең ар тең каргыла, ушу балдарыңардын, кыздарыңардын ыза сыйын көргүлө, төрдүн көркү, үйдүн куту болуп жүрө бергиле. Эмне дейбиз анан, баардыгыңарга тынччылык, аманчылык, ден соолук, ушу жайылган дасторкон жакшы күндөрдө жайылсын. Рахмат. Мен айтканыңыз келсин. Мынакей, кийинки эжебизге маек берели. Мен классташ болом, нары жором болот, 10 жыл окуган. Майла, Калдар, бүгүнкү туулган күнүң, 60 жаш кутман курагың кут болсун, өмүрүң узун болсун, өрүшүң жайык болсун, келечегиң кең болсун. Ушу Гүлап экөөңөр тең арып, тең карып, угулдардын, кыздардын сый урматтарын көрүп жүрө бергиле, небере чеберелерди көрүп, ар дайым ушинтип ак дасторконуң жайыла берсин. Ушу чекесинде жоро жолдош, урук туугандарың даам татып, жакшылык күндөрдө жүрө берели. 8-мартыңар менен эртеңки куттуктайм. Ар дайым ден соолукта болуп жүргүлө. Амин, айтканыңыз келсин. Ооба, сиз сүйлөй бериңиз. Ассалому алейкум, достор! Калдар досум, аяшым Гуля, ден соолугуңар чың болсун, 60 жылдыгыңар кулдук болсун, дайым жакшылыктарга насип кылсын. Ушу балдардын урматын көргүлө, кыздардын кызматын көргүлө, дайым экөөң бир болгула, бирге жүргүлө. Ушу дасторконуңар жакшылыктарга жайылсын, дайым жакшылыктарда. Ушу айтканыңыз келсин. 60 жашың менен, досум. Айтканыңыз келсин. Куттуктайбыз, кубанабыз туулган күнүңүз менен. Ой, рахмат. Тынччылык, аманчылык болсун, балдарыңардын күнүн көргүлө. Аяштар, эртең келаткан 8-март майрамыңыздар менен Рахмат. Баарыңарга чын ден соолук, узун өмүр, чексиз бакыт, кажыбас кайрат жашоо. Шириндиктерди ушул аксакалдын сөзү үчүн алып бериңиздер, шириндиктерди, сокторду. Ооба, кийинки аксакалга сөз берели. Отура, Калдар, аяшым Гүлө, ар дайым тынч болгула, аман болгула. 60 юбилейиң кут болсун, досум. Дагы ушундан да бирди жаша. Чоңойгондо чажырабасын, аяшын көрдүм, балдардын сыйын урматын көрүп жүрө бергиле. Ар дайым тынччылык, аманчылыкта болоюн. Аяштарга эртең келе жаткан 8-март майрамыңар менен, ар дайым тынч, аман болгула. Айтканыңыз келсин. Эже, сиз улай бериңиз. Мен аяшым болот, бир жагынан тажеңеси болом. Атым Замира. Аяшым Калдар, Гуля, 60 жылдык юбилейиңер кут болсун, өмүрүңөр узун болсун, ушу балдар, кыздардын жакшылыктарын экөөң тең көргүлө. Дасторконуңар дайыма тууган урукка, дос жарга жайылсын. Заманыбыз тынч болсун, эч качан оору сыркоодон алыс болуп, баарыбыз тынч бололу. Айымзаттар, эртеңки 8-март майрамыңар менен куттуктайм. Рахмат, рахмат. Андан кийинки агаларга да сөз берели. Майла, Калдар досум, ушу өмүрүң узун болсун, ден соолугуң чың болсун, ушу 100гө чык, досум. Гүл экөөңөр ушу балдардын күнүн көрүп, ушу ойноп күлүп жүрө бергиле. Тынччылык болсун, ден соолукта болгула. Ошончо аппак ала берейин эми. Оппо, сокту аппак алып коюңуз. Мейли, жалпы достор, аяштар, досум Калдар, аяшым Гуля, силердин ушу 60 жылдык юбилейиңер кут болсун, досум. Өмүрүңөр узун болсун, эч убакта оорубайгыла, ушундай дасторкоңор дайым жакшылыктар жайылсын, ушу небере чебере көрүп, ошолордун урмат сыйын көргүлө. Ушу тээ алыста ушуну куттуктоо жиберген кызым Мээрим, Анара, ушул кыздарына ден соолугу болсун, өмүрлөрү узун болсун, ошолор. Күйөө балдар менен бактылуу болуп жашашына тилектешмин. Аяштар, эртең келе жаткан майрамыңар менен. Рахмат, конвертибизди берип койдук эле да, билбедик эле. Урматтуу көрүүчүлөр, эми конвертти көрсөтүп коюңуз. Конвертти аябай. Ооба, конвертти мынакей бериптир, мынакей. Эми бул тасмага кошулуп калсын, мынакей. Белектери. Бир жакшы машина алып минип коебуз эми, Кудай буюрса. Гуля, сен да сүйлөп кой. Кана. Ичинде бука. Бул жака туруп алсаңыз, Калдар аке жака. Калдар аке жака туруп алсаңыз, мынакей. Эми мынакей. Биякты куттуктап койдук эле, калпактарыбызды кийгизип, эми эртең 8-март майрамы менен, досум, ден соолукта бол, оорубай эч качан. Ушу кызыбызга рахмат, Мээрим. Рахмат, Мээрим. Рахмат, рахмат. Рахмат, Мээрим. Тынч бол, кызым, аман бол, балдарың менен, күйөө балам менен бактылуу болгунуң. Мен эки сабыр. Таштап койбосоңуз болбойт, ооба, сөзсүз түрдө, мынакей. Балам бири, балам дедирген, балдары жакшы дедирген, балдарымдан айланайын, бал болсун дедирген. Ой, рахмат, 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 улай бериңиз. Кызым бири, кызым дедирген, кыздары жакшы дедирген, кыздарымдан айланайын, кымбат бир көйнөк кийгизген. Ай, баракалла. Кыздарымдан айланайын, кымбат бир көйнөк кийгизген. Сонун белек болду, сонун белек болду. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, Гүл эжебиздин кызы Анар айымдын сюрпризи кабылданып, Кудай буюрса, ооба, ушул учурдан пайдаланып, ушул Калдарга каалоо тилегин айтып кой. Кел, Калдар. Калдар акебизге каалоо тилекти Гүл эжебиз берди. Бердимби? Ооба. Биздин көзүмчө да берет. Болуптур, болуптур, боло берет. Эң туура айткан ушу кызыбыз Мээрим менен Анарга Айдарбек бир жакшы. Мен ушу кызыбыз өмүрлүү болсун, алган немеси менен, жары менен бактылуу болсун, бала чакасы менен тынччылык, аманчылыкта, жайыл дасторкондо, заманыбыз тынч болуп, ошо ойноп күлгөн. Ал да балдарынан көрсүн ушундай. Сөзсүз түрдө, сөзсүз түрдө, ооба. Эми, урматтуу, бүгүнкү ушу Калдар акебиздин туулган күнүнүн урматына келген коноктор, ушул агабыз бир ыр менен анан программаны жыйынтыктайлы. Гуля бир сүйлөп койсун. Гуля эжебиз бул жакта сүйлөдү, аябай сүйлөдү. Айтып коеюн анда. Бир куплет айтып, кана, жакыныраак отуруп айтыңыз эле, сиз бул айнектин нурунан бир аз көрмөй атып. Ооба, Гуля эжебиз, батырып алсаңыз, эже, отуруп алсаңыз. Абышкаңыздын жанында отуруп. Жалпы эле аялдар, баарыңарды 8-мартыңар менен куттуктайм. Ушул Клара Сеткин бизге жакшы эле чыгарып койгон экен, а. Майрам бизге болуп атат. Немесин майрамды эркектер көбүрөөк майрамдап коет биздин поводубуз менен, а. Биринчи, анан чалымда туулган күнү менен дагы бир жолу куттуктайм. Тиги кабинада дагы куттуктап келдим эле. Жаңырып ымыракай нази күнүң, жаралып бул дүйнөгө келдиң бүгүн. Апаңдын ак пейилиндей ууз сүтүн элжиреп эң алгачкы эмген күн. Рахмат, рахмат, рахмат. Эми бул агабыз бул жака туруп алсаңыз, бул жака туруп. Жакшы, рахмат өзүңүзгө. Эгерде бул ырды билгендер болсо, коштоп, бир чаңдуу. Эми майрамыңыздар менен куттуктайм, эжелер, жеңелер, акалар, сизге чын ден соолук, узун өмүр каалайм. Кошулуп, кошулуп отурабыз, э? Жүрөгүмдү куйкалайсың жалындай, жүрө албаймын күндө сени сагынбай. Эсен гиден менде жүргөн элесиң, мен тилеген ысык көлдүн тагындай. Эсен гиден менде жүргөн элесиң, мен тилеген ысык көлдүн тагындай. Акчылда караган, жүрөгүмдү. Урматтуу көрүүчүлөр, бул агабыздын үнүнө береке, действительно, чындыгында аябай сонун. Көмүскөдө таланттарыбыз кыргызда элет жерлеринде көп жүрөт, мисалы, аны көпчүлүгүбүз байкабайбыз. Ушунчалык жөнөкөй болгону менен агабыздын үнү мына ушул азыр ушул программа аркылуу бүт дүйнө желелерине тарайт деп эсептейм. Себеп дегенде, буну өзүнчө пиар кылабыз. Калдар акабыздын шарапаты менен, Гүлай эжебиздин урмат кадыр баркы менен мына сиздин да ырыңыз баардык коомчулукка жайылганы турат. Эми, урматтуу көрүүчүлөр, баардык нерсенин аягы бар дегендей, сиздерди, ооба, сиздерди ушул программанын аягында бир хор ырдатып, анан ушул Гүлай эжебиз менен Калдар акени бир жакшы кылып туруп, ушул программаны жыйынтыктатып, батасын алып, анан жыйынтыктайлы. Кана, эми кана, кайсы ырды хор ырдайсыздар? Кана, баардыгыбыз шаңда отурабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү менин программасы өзгөчө шаң менен өтүп жаткандыгын өзүңүздөр байкап жатасыздар. Ой, рахмат, рахмат, рахмат. Аябай шаңды отурган бир ушул программада, ушул менин каналымдагы өзгөчө бир программа болду да, мен ушундай деп ойлойм, урматтуу көрүүчүлөр. Эми биз ушул программаны жыйынтыктап жатып, мына ушундай Калдар атабыздай болгон, Гүл эжебиздей болгон апаңыз, атаңыз болсо, анда урматтап, кадырлап, сыйлап калыңыздар. Бүгүн кеч болот, эртең да кеч болот. Азыртан баштаңыздар, азыртан ойлонуп баштаңыздар демекчимин. Ооба, ата энени көзү тирүүсүндө сыйлап калуу бул кийинки балдар, кыздардын ыйык милдети. Мына ушул ниетти, ушул тилекти мына ушу Анара кызыңыз орундатып отурат. Сиздердин мына ушу Калдар аке 60 жаш юбилейлик мына туулган күн болуп атат, 60-жазды тосуп атасыз. Ушул сиздин жаш тарыхыңызда ушул аралыкта ушул биринчи болуп атса керек. Ушул программага тарттырып, программага атамдын элесин калтырып, энемдин элесин калтырып дегендей ушундай бир жакшы ниетке жетип, ушул Анара кызыңыздын сиздер үчүн бир эстен кеткис бир белеги болуп эсептелинсин. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушундай жакшынакай, сүйүнүчтүү, өтө шаңдуу маанай менен Өзгөн районунан менин энем жана ушул Калдар атабыздын туулган күнүнүн урматына арналган салтанаттуу иш чараны жыйынтыктап атабыз. Калдар ата, чоң рахмат сизге. Көп жашаң, ден соолуктуу болуңуз, бакубат жүрүңүз. Ушундай аппак ак куудай болгон Гүл эжебиз бар, сиз куда 100 жашка жөн эле чуркап чыгасыз деген үмүттөбүз. Рахмат баардыгыңызга. Не дейсиз, ушу бүгүн ушу менин туулган шылтоосу менен ушу баары келип отурат. Ушу биринчиден ушу дос жарга, бир туугандарыма, ата энеме баарына ыраазычылык билдирем. Экинчиден ушу кош майрам, Кудай кааласа, ушу эртең ушу аяштар менен келе аткан 8-март майрамы менен куттуктайм. Өмүрзак сага чоң рахмат экен. Мен сени мындай келет деп ойлогон эмеспиз. Дайым ушу эл кызматындасың. Биз деле мына аяштардын туулган күнүн чогуу өткөзүп, чогуу мына жерден көрдүк эле. Сага дагы чоң рахмат экен. Ишиң илгери болсун, дайым ушу эл алкышын алып жүрө бер. Элге кызмат. Элге кызмат кылып, анан ошо кызыма биринчиден чоң ыраазычылык, балдарыма ыраазычылык билдирем. Алар дагы ден соолуктары бекем болсун, өздөрүнүн түгөйлөрү менен түбөлүктүү болушсун, иштеген иштеринде ийгилик болсун. Ошо тууган уруктар, дос жар, бир туугандарым, балдарым дайым ошо жакшы тасканын үстүндө чогуу жакшы күндөрдө жүрө берели. Амин. Рахмат, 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 рахмат. Балага жашына патая коюңчу. Айдабек. Амин. Ошо Өмүрзак өмүрүңө барака пайыз берсин, ден соолук берсин. Ушу элдин кызматында жүрөсүң, элдин көзү тийбесин. Ушу элдин керегин жарап. Кызматы кылып жүрө берсин, ишиңе ийгилик. Айтканыңыздар келсин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, программаны жыйынтыктадык. Урматтуу Менин энем программасынын көрүүчүлөрү, сиздер жогоруда өтө шаңдуу, өтө өзгөчө туулган күн салтанатына күбө болдуңуздар. Бул Мээрим кызынын тилеги ушул күндөрү, тагыраагы 7-март күнү атасынын туулган күнүнө ишке ашып, апасынын 8-марты менен куттуктап Гүл эжебизди. Натыйжада ата энесинин көңүлү көккө көтөрүлүп, ушунчалык курсант болуп калды деген ойдобуз албетте. Ошондуктан сиздер дагы ата энеңиздерди ушинтип урматтап, сыйлап алыңыздар. Менин энем программасы ушундай сүйүнүчтөр менен, ата энелердин кубанычтары менен дагы бир жолку чыгарылышын жыйынтыктады. Сак болуңуздар, чоң рахмат көңүл бурганыңыздар үчүн.